Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар, кандайсыздар? Бүгүн 25-январь. Бүгүн ушу Борбордук маданият үйүнө китеп окуу сынагы боюнча сыйлык берүү аземи өтөт. Мына бул жээкте эң биринчи умрага жолдомо бар экен. Холодильник, бул дагы стиральный машина, пылесос, Тефаль, микроволновка, телевизор дегендер байгелер бар экен. Мына, бир туугандар, бул жекте дагы китептер келиптир. Булар канча түр? Эки түр экен, эки. Эки түр экен. Ошондо моозу бөлөк, наркы бөлөк. Экинчи китеп могул экен. Ассаламу алейкум, урматтуу апалар, урматтуу аталар дейт десем, аксакалдар качпайт экен мындай нерсеге. Бир туугандарым, кыздарым, балдарым, агаларым, инилерим, досторум, жакшылыкта көрүшкөнгө шүгүр дейли. Дайыма бир ишти шүгүр айтуу менен башташ керек экен. Анткени көздүн көрүп турганы, тил сүйлөп турганы, колдун кармап турганы, буттун басып турганы, ушул жерге келгенибиз унаа менен кандай сонун. Бул аманчылыктын белгиси, тынччылыктын белгиси. 33 упай менен Маматова Хадиша Бану, келсеңиздер, барбы? Хадиша Бану. Так, Сүйүналиев Токтогул шаарынан, РБ деп коюп турат, толук жазбаптыр. Барбы Сүйүналиев? Бактыбекова Зубанда бала чыккандар. 33 упай. Барбы? Кел, кел. Андан кийин Таалайбек кызы Жаркынай, Кызыл өзгөрүш барбы? Коштоп турабыз, бир туугандар ушундай. Рахмат чоң. Талантбек уулу Курбан. Кол чаап турабыз. Рахмат. Талантбек уулу Курбан. Чарбаев Дастан, Балакчылардан. Рахмат. Азаматтар. Шарпаев Дастан барбы? Жуматаева Инаба Төркен айына барбы? Инаба Төркен айына. Шаршенбекова Алина Кубанычбековна Сын Каралаев дейт. Токтогул шаарчасында барбы? Келгиле. Так, Эркинбек кызы Айжаркын. Эркинбек кызы Айжаркын, Бердалиев көчөсү, Токтогул шаарында. Элисбек уулу Акай. Кызыл айынан. Элисбек уулу Акай. Келе атасың, келе ал. Мына ушул сиздерге атайын ыйык Куран китеби берекет тапшырылды. Эми кийинки орундарды мен окуй берсем, келип алып кетсеңиздер. 37 упай менен Ютуб жакшынакай француз Ютуб менен Калыбеков Кубаныч, Токтогул району, Торкен айылынан барбы? Дондошевич. Ютуб, да? Да, Ютуб. Ютуб, Ютуб. Ютуб кыргызча. Барбы? Боюнда Эсенбаев Дарияр Зулбекович. Дарияр барбы? Жок экен, э? Так, Атабаев Нурзат. Атабаева Нурзат, Токтогул шаарында. Барбы? Так, эми Тифаль келди, Кыргызбаева Айгерим. Жок, барбы? Колдоп турушкан экен. Келе атабы? Келе. А, келе. Канча бир түшүп калат. Колдоп турабыз. Көңүлдүү, көңүлдүү. Кол чаптырар. Иманбаева Аяна Руслановна, 38 000 Базар Субайдина барбы? Келе бар. Кичинекей кыз экен. Ертең калып кубаныч. Дагы эле Тифаль. Күйналиева Мерим, Жетиген айылынан. Калып кубаныч. Сүйналиева Мерим, Жетиген айылынан барбы? Тифаль. Эшикке Тифаль. Кубаныч, а? Жетиген айылынан Сүйналиева Мерим барбы? Түркөсө бар болсо. Келди, келди. Тифаль. Колдоп турабыз, колдоп турабыз, көңүлдүү. Эй. Сүрөткө да чыгып албастан жылмайып туралы. Ушул бүгүнгө дейин кол чаап турабыз. Кол чаап, кол чаап. Сооронбаев Эрмек, Көкөн айылынан барбы? Сооронбаев Эрмек. О, Картина. Бар. Сүрөткө да чыга алабыз. Сорун Эрмек келдиби? Сооронбаев Эрмек бердиби? Андан кийин Койкоева Фарида, Базар Суудан. Картина. Картина. Талайбек уулу Жоодарбы? Жок эми. О, кол чабуулар мына бийигирээк болуш керек бул. Камчыбек Болотбек. Дагы микроволновка. Болотбек барбы? Болотбек Токтогул командасынын футбол командасын да жетектейт, азамат жигит. Ошо ошо. Чоңураагын бере берели. Султанкулов Эмилжан барбы? 46, бешинчи орун. Грамота. Баева Айбике Байрамбековна барбы? Айбике. Мына кыз кичинекей алыптыр. Мазар Суудан келиптир, 46 упай алыптыр, төртүнчү орун. Ушул кызга катуураак кол чаап коелучу, телевизор. Телевизор менен сыйланат. Эми биздин имам тапшырат азыр. Имам, сиз тапшырып койсоңуз, азыр кир жуугуч машинаны. Кир жуугуч машинаны өтө жакшы мамлекеттен, Турцияныкынан балдар айтышты. Нелеман кызы Мавлуда. Мавлуда барбы? Мына азыр биздин имамдар кир жуугуч машина Турциядан атайын алып келген экен азамат. Кол чаптыңыздар, кол чаптыңыздар. Биздин ушул акимдин орун басары. Айдар Даваткызы биздин азыр холодильникти тапшырат, холодильникти, муздаткыч. Мына эки, үч, төрт камера алып экен, өтө эле бийик экен да. Азамат жигиттер жакшы камера алган экен. LG дейт. Бул кол чаап койсоңуздар, экинчи орун 48 упай менен Бакыт уулу Тынчтык, азамат, Төркөл айылынан. Азамат, мына кол чаап, катуураак кол чаап коюңуздар. Мына холодильникти көрсөтүп койгула, жакында алып барып койгула. Кичине колуна карматып, ичинде бар деп, азамат, азамат. Токенди келе тартып алсын. Келиңиз, келиңиз эле, тартып алсын, эке. Токенге барып мактаныңыз да, биздикилер утту деп. Рахмат, рахмат. Эми, урматтуу туугандар, отуруп берсеңиздер. Уюштуруучулар, ордуна алсаңыздар. Адилет, ордуна. Умранын 50 000 упай менен Кызыл өзгөрүш гипотека. Фамилияны айтып электим да, Кызыл өзгөрүш. Атабаев Музар Райымбекович. Келиңиз. Ана чоң сүрөткө болот. Мына сүрөткө. Биринчи орун алган жигит. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وأمته أجمعين. Конкурс жакшы болду. Эң биринчиден, Аллах Таалага мактоолорду, шүгүрлөрдү айтабыз. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга, үй бүлөсүнө, сахабаларына, баардыгыңыздарга Аллах Тааланын мээрими, өз ырайымы болсун. Жана ушул ой конкурсту уюштургандарга терең ыраазычылык билдирем. Мына бул устазыбыз Муктигет Кадырбеков устазыбыз келиптир. Бул жерде досторубуз турат, баардык ушул Адилет акебизге, Дастан, Жоомарт, баардык ушу аты аталбай калгандардын баардыгына ыраазыбыз. Китеп дагы өзү эң жакшы китеп. Бул китеп өзү аябай жакшы жазылган. Аалымыбыз Фатхуллах Гүлен, аябай чоң аалым, ошол киши жазган бул китепти. Эми эмне дейбиз эми? Ушу Алла ыраазы болсун баарыбыздарга. Бул дагы уюштурган өтө чоң эмгек, баардык сөздөр айтылды. Бул оңой нерсе эмес. Баардык ушу катышкандарга, баарыңыздарга Аллах Таала ыраазы болсун, ийгилик берсин. Ислам бул үйрөнгөн нерсең менен жашоо, ислам бул жашоо. 24 саат бою жашообуз, туура жашообуз, бул ислам да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көргөзгөн тартипте жашообуз, бул ислам да. Ислам биз маалымат деп ойлойбуз да. Жок, ошол үйрөнгөн нерсең менен жашоо, бул дин, ошол ислам да, ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жолу да, биз ошого түшүшүбүз керек. Баарыбыз көп нерсени билебиз, баарыбыз окуйбуз, бирок жашаганга келгенде дайыма аксап жүрөбүз да. Биз ошол үйрөнгөн пайгамбардан эмне үлгү алдык ошол китептен, эмне үйрөндүк, ошону биз жашообузга алып келгенде бүгүн акыретте бакыттуу болобуз да. Ошон үчүн баарыңыздар Алла ыраазы болсун, рахмат. Эми бүгүн түшкөн убакыт келет дагы.